Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар! Силердин эки классташыңар былтыр мынакей мен кармап турган «Балдар үчүн JavaScript» деген китептин негизинде өзүнөн кичүү окуучуларга, 5-6-класстын окуучуларына жарым жыл бою ушул китептин негизинде сабак өтүштү да. Бул китеп ушул Таалим форум коомдук фонду тарабынан америкалык элчиликтин кыргызча китептер которуу программасы боюнча ошо коомдук Таалим форум коомдук фонду тарабынан которулуп чыккан да. Анан канча деген Кыргызстандын мектептерине таратылып, окуучулар бекер китепти окушуп, ушул китептеги маалыматтар алышып атат да. Мына ушундай китеп боюнча биздин балдар дагы өздөрүнүн демилгеси менен мына силердин эки классташыңар бир жыл бою ушу 5-6-класстарга китеп боюнча сабак өтүштү. Мындайча айтканда, мугалимдин ролун өздөрүнө кийип көрүштү. Анан ошо коомдук Таалим форум коомдук фонду ушул эки окуучубузга өзүнүн кичинекей белектерин берип жибериптир. Ошону азыр силердин көзүңөрчө тапшырып коелу. Кутту болсун! Республиканын ар кайсы областтарына барып лекция өтүп келдик да балдарга. Ошо ар бир барган жерде ушул эки баланын аты айтылып атты. Ушу креатив таалим билим берүү комплексиндеги эки бала, Элдос, Нурсулуу, ушул китеп боюнча өзүнүн кичүү бөбөктөрүнө, окуучуларга сабак өтүп, чоң жетишкендиктерге жетишти деп. Андыктан ар бириңерден ушундай демилгени күтөбүз. Баарыңарга ийгилик, чоң рахмат.